Assalamu alaikum. Maşına kez kanalın görüşçüleri ve yazılıçıları. Oş şaharında, Japalavun Ozarında oz. Uşul Toyota Camry 30-cu kuzufta satılığı da. 2002 yılı çıxarılgan. Kıymıldatkışın kölümü 3 kub. Benzin. Korobka avtomat. Spoiler. Stop signalı menen. Төрт дөңгөлөгү тең, жайкы протекторлары жакшы, өзүнүн оригинал куюлган жиштеринде. Люк бар. Салон көрсөтөйлөй. Төрт айнектен электро көтөрүшү, электро күзгүлөр, блокировкалары менен, руль кожа, өзү дагы кара кожада, кожаны подлокотник, кондиционер, печка, круиз контроль, бу рычаг аркылуу башкарылат. Мына багажный отсек жагы. Эми Камрида көрүп атасыздар, кыйла кенен чоң запаска бар. Эми мотор отсек жагын көрсөтөйлү. Мынакей ABS системасы. Мынакей эми ички сырткы көрүнүшүн тарттык сиздерге. Маалымат кагазын көрсөтөйлү. Мынакей эсин байланыш номер 551-08-67-57. Уна жөнүндө кыскача да айта кетели, анан кийин баасын айта кетемин. Уна ошол айдап жүргөн адамдын өзүнүн атында документтер боюнча. Ош шаарында болот. Баасын айта кетсек, айтылыш баасы 850 000 сом. Кеми бар. Жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалып, ээси менен түзмө-түз байланышып, толук маалыматты алып алсаңыздар болот. Тырсаңыздар, сөз түрдө алыңыздар демекчимин. Биздин канал аркылуу да сиздер да ушул Уна базарында туруп жарыялап сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин байланыш номерлер жана WhatsApp номерибиз 701-118-118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.